Калыптанган көз караштарды жоюу, кыялдарды ишке ашыруу, бирдей укук, бирдей мамиле. Аймактарда даярдалган теңдик уктуруусун сунуштайбыз. Үй бүлөдөгү мамилелер ар бир адамдын жашоосундагы татаал жана маанилүү бөлүк болуп саналат. Келиндер менен болгон мамиледе тажрыйбага ээ болгон Давлет Өмүрзакова менен Эркин Турдукулов балдарынын болочок жубайлары менен кантип жылуу, ынтымак мамиле түзүп, үй бүлөдө гендердик теңчиликтин сактоонун сырлары менен бөлүшөт. Мен биринчи келин алганда, биз келинибиз келгенде өтө мындай толкундангам да. Келинди бир кандайдыр бир жакшы кубаныч менен тосуп алганбыз. Ушул келин менен үйгө кошо кут береке келсе экен, ушул келин ак жолтой келин болсо экен, ушул келин мен ойлогондой келин болуп, бизге келин эмес кыз болсо экен деген тилек менен келин алганмын. Мына азыркы күндө биз Эркин экөөбүз 2 келин алдык. Буюрса 2 келинибиз тең өзүбүз ойлогондой келиндерден болду. Ушул келип тосуп алып, үйгө киргизип, ак жоолук салган күндөн баштап эле мен ушул келиндерди өзүмдүн кызымдай кабыл алдым. Үй бүлөдө гендердик ролдор ийкемдүү болуп баратат. Эң негизгиси тең укуктуу мамилелерди түзүү. Давлет Өмүрзакова үй бүлөдө гендердик стереотиптерге орун жок экенин баса белгилейт. Тескерисинче, жынысына карабастан ар бир үй бүлө мүчөсүнүн инсандыгын урматтоо зарыл. Бул дени сак жана тең салмактуу мамиле үчүн негиз түзөт, деди Өмүрзакова. Келген күндөн баштап эле менин келиндерим деле өздөрү билип, өзүнүн кызматын аткарышты. Ал эми мен болсо аларга кайнене эмес, апа болоюн деп чечтим. Ошол келген күндөн баштап эле аларга билбегенин үйрөттүм. Билбегенин үйрөтүүдө дагы баягы билбей туура эмес кылган иштерине ачууланбастан, ошолорго отургузуп туура түшүндүрүп, бул ишти кандай жол менен жакшы алып кетсе болот деп үйрөттүм. Бир да жолу келиндерим менен бир каттуу айтышып, же болбосо туура эмес жасаган иштерине терс сын пикир берген жокмун да. Ошолорду түздөп, ошолорду оңдоп, кайсы билбеген жерин үйрөтүп, мындай өзүмүн энелик насааттарымды айттым да. Мисалы кээ бир кайненелер ушул келин эрте менен эрте туруш керек, анан эшикти шыпырыш керек, анан эшиктеги иштерди кылыш керек деди. Менде андай неме болгон жок да. Өзүм деле жаш болгом. Өзүм деле ошол жаш болгондо, мисалы жаштыгыңда эрте менен эрте туруп, тургуң келбейт, уйкуң келет. Мен ошол өзүмдүн жаштыгымды эстеп, ушул келиндер деле ушул эрте менен эрте туруп бүтүрбөсө дагы ошол ишти тургандан кийин деле бүтүрүп койсо болот деген ой болду менде. Ошон үчүн аларды бир сен эрте туруп иш кыл, же болбосо эрте туруп эшик шыпыр деле деген жокмун. Бирок келиндерим мындай өздөрү билип эле ошол иштерди аткарып атышты. Давлет Өмүрзакова менен Эркин Турдукуловдор келиндери үй бүлөнүн маанилүү бөлүгү экенин айтышат. Бирин бири түшүндүрүү жана түшүнүү, ийгиликтүү мамиленин ачкычы, байланыш жана көз караштарды урматтоо маанилүү деп эсептешет. Анан мен ушул келиндериме эң ыраазы болгон жерлерим, мен конок келет деп эле айтып койсом, менин көңүлүмдөгүдөй дасторконду салып, ошол конокторду күтүп алышат да. Мен бир эсептен ушул тарбиялаган апаларына дагы рахмат айткым келет да, себеби ушул менин келиндерим үйгө келгиче көп нерсени билип анан келишкен. Негизги элемент бардык үй бүлө мүчөлөрүнүн кабылдоосу. Давлет Өмүрзакова келиндерине да көңүл буруп, камкордук көрөт. Бул өз ара түшүнүшүү жана колдоо атмосферасын түзөт. Келин жаман эмес, келген үй жаман деп коет. Келинди келгенден баштап өзүңүн үйүңүн шартына карата тарбиялап алыш бул кайнененин милдети деп ойлойм да. Себеби келинди өзүң канчалык өзүңө тартып, ага туура мамиле жасап, билбегенин үйрөтүп, жакшы сөз менен үйрөтсөң, сөзсүз түрдө келиниң кыздай болуп калат да. Келинди сыйласаң, келинден да сый көрөсүң да. Ошон үчүн келинди туура мамиле жасап, туура үйрөтсөң, сөзсүз түрдө келинден сый көрөсүң. Мен келиндеримден ошол жагынан сый көрөм. Мисалы менин айтканымды сөзсүз аткарышат, алардын баягы суроо талаптарын, немелерин да мен туура жолго койгонго аракет кылам. 2 келиним тең чогуу үйгө келгенде, бул 2 келиним ынтымакта иш кылышат. Бир да жолу мисалы ортосунда конфликт чыгып, же болбосо мен бул ишти кылышым керек эле, ал бул ишти кылбай койду деген неме буларда болгон эмес да.
Тескерисинче кичинеси чоңуна мен кылайын жеңе, мен аткарайын деп колунан келишинче чоң жеңесин сыйлап турат да кичинеси. Анан экөө чогуу болгондо деле акыл насаатымды гана айтып, ошолорго бир немени гана айтып калам, а калган иштерди баардыгын экөө кылып калат. Жакшы кайнене болуш үчүн биринчиден келиндерге туура мамиле жасаш керек. Жеткиликтүү сөздөр менен түшүндүрүп айтсаң, алар сөзсүз түшүнөт, деди Давлет Өмүрзакова. Эми ар түрдүү келиндер бар. Кээде ошол айткан сөз жетпей калышы мүмкүн, келиндерге туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Бирок ошол мезгилде дагы келиндерге кайра айтып болсо дагы жакшы сөз менен түшүндүрүп, жакшы мамилең менен жеткирсең, сөзсүз түрдө келин кыз болот деп ойлойм. Келин менен жылуу жана тең укуктуу мамиле түзүү үй бүлөнүн бардык мүчөлөрүнүн көңүл бурууну жана аракетти талап кылган процесс. Давлет Өмүрзакова менен Эркин Турдукуловдун мисалдары үй бүлөлүк мамилелердин ийгиликтүү болушунун негизги сый-урмат, чыдамкайлык жана келинди кыз катары кабыл алууга даярдуулук экенин көрсөтүп турат. Сиздер менен Огантала жамааттык мультимедиа борбору жана анын алып баруучусу Гүлназ Камбарали кызы болдум.